Ар бир адам ийгиликке жетүүнү каалайт. Ал үчүн умтулат, аракет кылат, түнү күнү уктабай ийгилик үчүн күрөшөт. Ийгилик жолунда кулайт, кайра турат, өз ийгилигин элестетип улам чуркайт. Оюндагы ийгилигин кагаз бетине жазат, телевизордон, радиодон, гезиттен, интернеттен, адамдар арасынан өз ийгилигин издөөнү токтотпойт. Ал ийгилик үчүн жаштыгын берет, ал ийгилик жолунда ден соолугун берет, ал ийгилик үчүн бүтүндөй бир өмүрүн берет. Ал эми ийгилигине жеткенде баары башкача болуп чыгат. Анткени байлык, мансап, бийлик — булар баары ийгилик эмес. Ийгилик — бул сени жараткан заттын алдында баш ийүү. Ийгилик — бул эл жериңдин кызматын кылуу. Ийгилик — бул сыноолорду туура чече билүү. Ийгилик — бул бейишке чыгуу, бейишке чыгуу, бейишке чыгуу, бейишке чыгуу, бейишке чыгуу, бейишке чыгуу.